Assalamu alaikum Жалал Баш шаарынын тургундары жана мыймандары. Адилеттүү жарандар каналынын көрүүчүлөрү, достору, хейтчилери. Мына биз славный город-герой Жалал-Абадка кирип келдик. Киришибиз менен эле шаарды баштабызда эле тротуардын акыбалын көрөлү. Азмо Ленина, бул аяк жагы өзү на самом деле, могу ГАИ. Ленина тиги жактан башталат. Бирок бул жерде тротуарларды акыбалын көрүп кетели. Тротуарга салайын десем, тротуар аттуу жок. Шаарга киргенде адамдар машина менен жүрөт окшойт да, тротуарда жүрбөй. Мындай сатуучулар коюп алып, бул жерде дагы тосуп алыптыр. Тротуар аттуу. Наркы бетте 3 метр бир машина бата турган тротуар бар. Туура, бирок анын үстү асфальт эмес, чагыл-чагыл. Бул бетте болсо, мына илгери бул жерде Томас, кийин Партнер нефть деген заправка бар эле, азыр бузулуп, ордуга 7-канал, мурда 7-канал телевидениянын дагы офиси бузулуп атат. Бул жер брусчатка, ошол заправканын заправканын ээлери брусчатка койгон эле. Муну караганда гүл өстүргөн болсо керек мурунчу, азыр жок. Бул жерде азыр бузулуп аткан үчүн биз каралбай калыптыр. Бирок бүтүп калса жана болсо керек, оңдосо керек. Мына 7-каналдын офисини ремонт кылып атабы, же бузуп атабы, же утепление кылып атабы. Бул жак мурун заправка эле. Заправка же жаңы заправка салып атабы. Жаңы заправка салынды да? Жаңы заправка салып атты. Комфортабельный чоң заправка болсо керек да, Жалал-Абадка кире беришти эле. Бордюрларды алып кеп коюптур. Жолду четине койсо болот. Четине койсо керек. Могул жерде кайрадан эле өкмөттүн жолунун тротуары башталат. Шаарга туристтер, велосипедчи же пеший турист же жашоочу кирип келсе, ошо сразу бул жерде мындай тротуарлар күтүп жатат бизди. Да. Так. Ленина көчөсү. Жалал-Абад шаарына кире бериш, Сузак жактан кире бериши. Бул жерде дагы мурун Сузак деген тест атым жасай турган вагончик турчу эле, алып коюптур. Бул жак устаканалар эле бузуптур, бир нерсе курулат окшойт. Барып сурап келбейлиби, эмне курулат экен? Бул жака глобус курулат деп айтып жатат, эми билбейм. Же ак батанын ордуга глобус, супермаркеттин ичине кирет деп аткан. Же бул жак курулат экен. Assalamu alaikum. Бияка эмне курулат экен? Билбейсиңби? Бияк курулуп. Так. Иш кылып бир нерсе курулат экен да. Жалал-Абадка жаңы нерселер курулат экен эми. Ак бата рестораны дейт. Мурун бул жерде супермаркет жок бар эле. Оку бияка супермаркет мына жазылып турат. Глобус ачылат ошо ичинде эле. Окуйдукчу. Жок, бул вакансия тууралуу экен.
Ошол Жалал Баш шаарга кире бериш. Рахмат көрүп койгонуңарга. Достор, азыр кайра эле иш түшүп кайтып келген себеби ошодон пайдаланып азыр эле наркы бетти тротуарларыны тартып кеттим эле. Кайрадан келип калдым. Эми Ленина көчөсүнүн бул беттеги тротуарын көрөйлү. Мына жана айтып кеттим, ширинасы бир 3 метрдей, 3 метрге жакын тротуар бар. Бул жагда дали адам эмес, бир машина бата турган тротуар бул. Бирок состояниясын карагыла. Жамбыр жаганда көл болуп, бул жерчи көл болуп. Адам баса албай калат. Жазда чаң көрүп турасыңар өзүңөр мына. Союздан калган асфальт бул, СССР малдан калган асфальт. Жанагы жер мен азыр өтүп кеткен жер. Үч көлгө окшогон көл болуп калат да, чоң болуп жок. Эч ким өтө албайт булганга. Эмне үчүн бул тротуарлардын состояниясынын бир ирет кылып койбойт да, мындай адам баса турган кылыпчы. Туура жолдо кетип атып, наркы розалардын, бактардын, дарактардын ёлкасынын аркасынан көрбөй калса керек. Себеби бул жака баспайт да чоңдор. Иши түшпөйт, жөө жүрбөйт. Өзүң көрбөсөң дегенде, кече күнү ким айтты, кайсы депутат айтты, көзүң көрбөсө бир жерими бөрү жеп кетсин деп. Бир жерим деген жерди билесиңер өзүңөр. Мына бул жерде дагы мына чоң таштар. Вибрациядан эле байкап атсаңар керек. Бул жагы асфальт, СССР малда калган асфальт экен. Мына жүзүмдөрдү карагыла. Сонун жүзүм экен. Кээ бир биз адамдар мына тротуарларды стоянка кылып алат. Машиналары менен кирип, машинасы менен кирип мына коюп алат. Мына мусорларды жаткан кара. Мына мусорларды карагыла. Адамдар жашса мына дагы бир машина коюп алыптыр бул жака. Көйлөккө. Мына тротуарларды акыбалын көрдүк. Ленин көчөсүнүн кире бериште акыбалыны. Рахмат барыңарга. Көрүп, кайда четте калбай комментарийлер менен, бөлүшүүлөр менен, подписка менен поддержка кылганыңарга рахмат силерге дагы. Даже хейтерлерге рахмат. Даже өкмөттө, бийликтеги пактакорлорго дагы рахмат. Шу хейтит кылып, мына чаңдарды караң, жазда чаң. Хейтит кылып каналды продвижать, популяризовать кыласыңар. Мына карагыла, бул Абдрахман Жусуп Абдрахманов, Кыргызстанды белгилүү саясий ишмер, Кыргызстанды өнүк создавать кылгандардын бирөөсүнүн көчөсүнүн аты. Тротуарларын карагыла.